Assalamu alaikum, hurmatlı Taraza TV kanalının görüşüleri için aşında Karaköy şehrinin turgunları, hurmatlı Kırgız elim, hurmatlı jereslerim. Gece 16 dekabr günü saat 5'te ötkürülgön kayrımdılık konsertten düşkön kajatты azır biz öz esinde tapşırabız. Mambetova Aybeke attuu karındaşıbızga ötkürülgön konserttin jıyıntığı 22 000 som düştü. Azır kucuda oşol akçanı öz atinezinde salabız. Terör nömer nem banka 702 ol 702 702 dedin mi? 36 36 36 06 72 702 36 06 72 ya. Сапарбек. Сапарбек деп чыкты. Эй, Сапарбекен СМ. СБ. О, болушу керек. Алло. Кетирес алды. Телефон. Урматтуу достор, мына силердин кол сунган жардамыңыздар менен буюрса 22 000 чогулуп карындашыбыздын атасына которулуп атат. Баса бер. Сапарбек. Сапарбек дагы бир жолу көрсөтөп эле. Чегин алып кол. Ырсот чеги. Кече концертке өз салымын кошуп, концерттик программаны жакшы алып берген Каракөй шаарынын бардык таланттуу адамдарына терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун.